Ай, кыздар, менин заказдарым келди. Булардын баардыгы бир эле клиентимдин заказы. Жана тааныштарым статусуман көрүп эле, муну бер, муну берип койчу деп эле ушинтип заказ берип коюшат. Караңыздар, бул жерде биздеги эң хит продажа духовка жуучу каражат. Бул универсалдуу, көп нерселерди тазаласа болот. Анан, ойбой, идиш жуучу каражат. Мына, сода эффект деген аябай сонун да. Вообще баягы идиштер саргайып калат го, ошолорду аппак кылып кетирип берет. Анан лимонный. Так, бул болсо эмне экен? Бул дагы май, наркы берки кухняны тазалай турган каражат. Бул болсо унитаз тазалоочу каражат. Мунун сезону келди уже. Килемдерди жуучу каражат, килемдерди, жумшак мебелдерди жууй турган. Килемдерди сыртка алып чыкпай эле, ушуну бир аз сууга кошуп туруп, мындай көбүрүп чыгат, ошол пенкасы менен эле мынтип арчып койсоңор, килемиңер таптаза болуп калат, сонун болуп. Анан бул ванна жуучу каражат. Ваннаны жылтыратып, сонун кылып жууп берет, көпкө чейин кирлебей турат. Анан мен жакшы көргөн суюк, жидкий самындар, кухняга арналган. Булардын өзгөчөлүгү аябай немеси густой болот, мына, консистенциясы аябай густой, коюу болот, көрдүңөр да, экономичный болот, узак убакытка жетет. Анан любой неприятный запахты кетирип берет колдон, колуңарга баягы жыт сиңип калсачы. Так, анан ушундай Айсиолдун пенкасы, бет жууй турган, гидрофильное масло Айсиол, корейский линиядан. Анан көзгө арналган крем, мына, вокруг глаз крем. Андан соң менин жакшы көргөн каражатым да бул пятновыводитель жидкий, корейский сериядан. Бул дагы аябай сонун, универсальный, өтө көп нерсеге колдонсо болот. Муну өтө көп нерсеге колдонсо болот үйдө. Бул болсо айнек жууй турган каражат, өтө оңой жууйсуңар муну менен, вообще баягындай немелерди калтырбайт. Шып алып, пып алып кыйнала бересиң го айнек жууганда, а муну менен жуусаңар, дароо дароо эле жылтыратып жууп аласыңар, өтө сонун. Анан Фаберликтин ушул мыломоющий каражаттарычы өтө баягындай эмес да, химозный эмес, приятный запахтары бар, нейтральный запахтары бар. Башка, мисалы, башка айнек жуучу каражат иштетсем, мен мурдуларым, көздөрүм ачышып, вообще болбой калам. А бул болсо андай эмес, бул андай эмес, өтө сонун, запахы дагы приятный, колду дагы кургатып, неметип салбайт. Менин колум аябай көп нерсе кургап, жарылып кетет да, а бул болсо антип колго.